Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар. Мына суроолор боюнча кулундарды тартып баштадык. Мына ушул төрт бутак карагер кулун сатылат экен, туугандар. Бишкектен келиптир. Азыр маалыматын тактап алабыз. Жаныбар жекжеген, сындуу, сулуу нерсе экен, кудайдын жаратканы. Марсель, канча болду мунун келгени сага? Келгенине 2 жума болду мага. 2 жума болуп калдыбы келгенине? 2 жума болуп калды. Жемге үйрөнүп калды. Жемге үйрөттүң? Жемге үйрөтүп койдук. Колгочу кандай, көнүп Колго калдыбы? Жакшы, жетекке кетет. Талаага барып келип атат. Бул тайды ошо Бишкекте өзүмдүн акелерим бар эле, ошолордон алдым, ошолордун үйүрүнөн, өзүм билип жүргөн. Жакшы. Кулун. Бою чоң. Бою чоң экен, жакшы. Бою чоң, быйылкы кулундардын. Буту, колдору узун. Жаныбар төрт буту дагы ак экен да. Төрт буту. Машалла. Мына, туугандар, энчиге кулун сурагандар менден аябай көп болду. Ошо көп болду, туугандар. Ошого дагы мына ушу кулундарды бир бир көрсөтүп, сатыла турган кулундарды тартайлы эми. Буюрса, буттары жакшы экен, жаныбар туяктары да жакшы экен, төрт буту ак экен, өңү карагер түстүү. Уже энесинен бөлүнгөндөн кийин сразу кичине жүдөп калыптыр, баягы кыйналып. Бираз жүдөдү, ооба. Баягы сүт, уже сүт жок да эми, баягы сүт. Бирок алды арттары жакшы экен, туугандар. Мына сооруларына, узундуктары, бою дагы жакшы экен. Соору жактарына көрсөтүп коеюн. Мына чатка жактары, арка жактары сонун. Марсель, эми кулундун баасын айт эми, эң кызык жерин. Баасы 75 000. 75 000. Кеми барбы? Бир аз кеми бар. Бир аз кеми бар. Жетелегенге өтө жакшы, көнө элек окшойт, э? Өтө жакшы, көнө элек, бирок жете эле болот. Негизи кичине колго көнүп калды. Ооба. Жем чөпкө үйрөтүп коюсуң. Жем Жакшы. чөп жейт, жеши жакшы.